Атахан мырза, ушул суроого улай эле. Мына сиз айтып атасыз, өзүнүн чектелген бир укуктары, милдеттери бар депчи, Коопсуздук кеңешинин катчысынын. Бирок ошол эле убакта Бакиевдердин режими аябай күчтөнүп, аягы жанагындай 7 апрелде кандуу окуяга алып келишин сиз билдиңиз беле? Билсеңиз, эмне чараны көрдүңүз же такыр билбей калдыңызбы ошону дагы? Менин көзүм ачык эмес, эмне болуп кетишин кайдан билесиң? Коопсуздук кеңешинин катчысы катары. Көзүңдү Коопсуздук кеңешинен качан кеткенимди билесизби сиз? Мен билем. Качан кеткенмин? 2009-жылдын аягында кетти. Сентябрында. Бул окуя качан болду? Жок, мен айтып атам, ошол апрелге алып келе турган ошондой өнүгүү болуп атканын сиз билдиңиз беле? Сиз 2010-жылдагы 2-февралда чыккан Азаттык радиосуна берген интервьюмду гезитке басып чыккан, ошону карасаңыз, ошондо эле эскерткем. 3 ай башта. Кечирип коюңуз, абдан туура эмес кетип баратасыз, арабаны аттын алдынан токуп алып чаап баратасыз, жакында кулап түшөсүз, абайлаңыз. Скажите, пожалуйста, ну вот возвращаясь к вопросу, заданному с группы поддержки, вы достаточно известный политик, государственный муж. Вся страна понимала, что там не ДТП. Вот вы как гражданин, вы понимали, что это не ДТП? Я еще раз прошу прощения, сегодняшние герои, которые выступают, они напрямую должны были заниматься, раскрыть и обеспечить. Этим Совет Безопасности не занимается. Я не спрашиваю вас как секретаря Совета Безопасности, я спрашиваю вас как гражданина, как политика. Я как гражданин перед Богом отвечаю, что я абсолютно никакие мысли не допускал. Почему? Потому что... верили, что это ДТП? Да. Вся страна не верила, а вы верили? Вы переспросили всю страну? Я журналист, я работаю с людьми. Если вы журналист, побывайте в тех местах, где я бываю. У вас тогда глаза по-другому будут открываться, я абсолютно уверен. Динара, просто я вам советую поездить со мной, посмотреть, пообщаться с народом, поговорить. Они совсем не так думают, как вы думаете. Но они знают, что это уже не ДТП, они же знают тоже. Как...